Өтө эле коркунучтуу, кеминде бетме бет кагышкан унаалардын жаңы видеосу тарады. Тирүү төрөлгөн ымыркайын кескилеп, ажатканага таштаган 19 жаштагы кыз камакка алынды. Элдик видео. Ош – Бишкек жолунда унаа рулга ээ боло албай, тоголонуп, сайга түшүп кеткенин көрүүгө болот. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы өйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Тирүү төрөлгөн ымыркайын кескилеп, ажатканага таштап. Баткенде 19 жаштагы келин жаңы төрөгөн ымыркайын кескилеп, ажатканага ыргытып жибергенин облустук милиция билдирди. Наристени дааратканадан УКМ кызматкерлери алып чыккан. Экспертизанын алдын ала корутундусуна ылайык, наристе тирүү төрөлгөн, бирок мойну кескиленгендиктен чарчап калган. Баласын өлтүргөнгө шектүү келин Лейлек ооруканасында дарыланып жаткан жеринен табылган. Алейкум, Манас ТВнын подписчиктери, кандайсыңар? Видеону до конца көрө турган болсоңуздар, ушул эки машинаны сиздерге белекке берем. BMW M5, капотун ача турган болсоңуздар, 300 ат жатат. 2.0 турбина, Camry 35, 2.4 объем. Ар бириңер бул машинаны ута аласыңар. Оюнга катышуу үчүн болгону ушул номерге 4000 рублга бир билет аласыңар. Ар бириңер бул оюнга катыша аласыңар. Ар бириңер ушул машинаны ута аласыңар, жигиттер. Ушул машинадан сырткары 700 миң рубль приз дагы бар. 100 адамга 3000ден, 100 адамга 4000ден. Эми дагы эң сонун маалымат: бул оюнга катышуучулар болгону 950 гана адам катыша алат. Уже жарымынан көбү кетти. Жигиттер, ровно 3 күн или 5 күндөн кийин мен финалды кылам. Финал WhatsAppка жазыңыздар, сиздерге ссылкасын берет YouTube каналда. Сиздер көз астыңарда ушул машинаны ойнотуп берем. Ким бүгүн ушул видеону көрүп, сразу билет алып жетишсеңиздер, 5 күндүн ичинде алгандар үчүн мен 5 iPhone 14 оюну ойнотуп берем. Отпечатанный, ачылбаган. Жигиттер, чамдаңыздар, түз эфирде сиздерди көз астыңарда ойнотуп берем. 4000 рубль бир аз кымбат дегендер үчүн, ким билет ала турган болсо, мынандай наушник AirPods'ты биз кошуп беребиз. Канча билет алсаңыздар, AirPods ошончо беребиз. Ёб твою душу, ёбана мать. Ебать, нахуй. Вообще страшный авария болуп тур, ёбана мать. Ёб твою душу. Жестко авария болуп тур, ёб твою душу. Лоб на лоб урган окшойт. Давно эле болгон окшойт. Давно эле болуптур, э? Адамы барбы, жокпу? Адамы жокпу? А, давно эле болуптур. Түштөнүп турабы? Ооба. Бул эки. Адам жок, нормально экен. Болуп, жигиттер эмне болуптур. Э, Кудай сактасын, э. Астагфирулла. Кандай тоголонуп кеткен, э? Могу жактан, повороттон го дейм. Жок, өйдө жактанбы, э? Кеттик, тормоз бере алган эмес. Даң, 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 даң. Могу жак. Страшно кирип кетип турам, жок. Ар бирөөңөрдүн үйүңөрдө бала чака, кызыңар жана ата энеңер күтүп жатат. Ошону унутпайлычы. Жүк баскан, түйшүк баскан, жүзүнөн нур качкан бир аял учуп кетти. О Кудай, угуп атсаң, окко учкан кайран аял 30дан араң ашкан, турмуштун кайыгына туз жүктөп бара жаткан. Жалганда көп кыйналдым, жаннаттан орун берчи. Суусады чын бакытка, суранам. Колуң берчи. Туш келип кара өзгөйдүн тушалган пейилине, ууланып уу сөзүнө, ушунча кейидине ансыз да кыйынып тартты. Ала көр мээримиңе. Суракка алсаң эгер, сурачы ал абалын, кара өзгөй канжалатып, канча ирет сабаганын, турмуштун миң түйшүгү туш туштан талаганын. Айыктыр жүрөктөгү ачышкан жараларын. Жан алгыч жазасын бер, жалбарса карабагын, өмүрүн токтотконду өтүнөм, аябагын. Автор Нуркыз Рыскул кызы. Зомбулукка жол бербейли. Мен, сиз, биз үн катып турсак, зомбулукту азайткан болобуз. Ар бир аял заты бактылуу болууга татыктуу. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз YouTube каналына чыкканыбызга 2 жума болуп калды. Сиздерге ушул отчет берип коеюн дегенбиз. Сиздерден түшкөн каражат, 220 000 сом акча чогулду. Ушул балама Туркия мамлекетине барыш керек болуп атыр. Ошого себептен 10 000 дагы АКШ доллары жетпейт. Ошо балам ДЦП болуп ооруйт, смешанный гидроцефалия. Ушу балам жакшы болуп кетсин, сиздерден суранат элем. Сиздер ушу кайрымдуулук бизге ушинтип акча чогултуп бергениңиздерге чоң рахмат. Балам аягып кетсин, мектепке барып, эл катары кошулуп. Бизден кайтпаса да, Аллах Таалам өзүнөн кайтсын. Сиздерге чоң рахмат. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Дагы да болсо сиздер бар экенсиздер, биздер да барбыз. Ушу балам жакшы болуп кетсин, Түркия мамлекетине барып жакшы болуп аягып кетсин дейм. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк картам 0700 47 49 48, Айзат А деп чыгат. Россия өлкөсүнө котором дегендер, Сбербанк бар, акыркы номери 7807, Кундуз Ай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим болот бул. Бизден кайтпаса да, Аллах Тааламдан кайтсын баарыңыздарга.